Келиңиздер, бүгүн дагы өздүк баа жөнүндөгү кызыктуу маегибизди уланталы. Ошентип, буга чейинки видеолордо биз сиздер менен сөз кылдык. Өздүк баа жашоодогу дээрлик бардык чөйрөбүздү көзөмөлдөйт. Жоксо ошондон көз каранды. Эми келиңиздер, бүгүн сүйлөшөлү. Ошол өздүк баа, бардыгыбыз каалаган жогорку өздүк баа кандайча калыптанат? Эмне үчүн бир адамдардыкы өздүк баасы жогору, бир адамдардыкы төмөн? Өздүк баанын эң биринчи калыптануу этабы бул эненин курсагынан эле башталат. Мисалы үчүн эки сценарийди элестетип көрүңүздөр азыр. Кош бойлуу эне. Биринчи учурда энеси мындай бир ойдо болушу мүмкүн да, ии кашайып так ушул маалда боюмда болуп калганын карасаң, же болбосо кыз күтүп атса дагы эркек болуп калган турбайбы деген сыяктуу. Эми экинчи учур. Башка кош бойлуу эне, ушул жүрөгүмдүн алдында кандай керемет перзентти көтөрүп жүрөм. Кудайым ушул белекке, Кудайыма миң мертебе ыраазы. Көрдүңүздөрбү, бул эки учурда эле баланын кандай өздүк баа балада калыптанаарында бир мындай пайдабал түптөлдү. Андан кийинки этабы өздүк баанын калыптанышы бул 3 жашка чейинки курак. Бул куракта, же болбосо бул этапта ата-эненин ролу ошол туура өздүк баа калыптандырууга аябай чоң. Анткени бала негизи ата-эне менен гана баягы өз ара мамиледе болот да. Бул учурда эгерде биз баланы сындап дайыма, эмнеге ушундайсың, антпе, дайыма тыйып, бир нерседен чектеп, бирөөгө салыштырып, дайыма жемелей турган болсок, албетте бул жерде төмөн өздүк баа пайда болот балада, өзүнө ишенимсиздик пайда болот. Ал эми ата-эненин дайыма колдоосун, сүйүүсүн, кубаттоосун, шыктануусун, мактоосуна ээ болгон балада албетте өздүк баасы жогору болуп калыптанат. Андан кийинки этап, үчүнчү этабы өздүк баанын калыптануу. Бул кенже баягы бала бакча, анан кенже класстагы курак. Бул убакта өздүк бааны калыптандырууга катышкан адамдардын саны алда канча көбөйөт. Ата-энеден сырткары тарбиячы пайда болот, достор пайда болот, ар кандай тренер, инструкторлор, же болбосо мектеп мугалимдери дагы баланын өздүк баасын калыптандырууда аябай зор роль ойнойт. Азыр ар бириңиздерде ушундай бир өтө жакшы эмес эскерүүлөр пайда болду болуш керек. Мугалимдер ай мең жок баланчаев отур деген сыяктуу бир эскерүүлөр. Мына ошол нерселердин бардыгы баланын өздүк баасынын калыптанышына, кандай өздүк баанын калыптанышына түздөн-түз таасир этет. Анан соңку этабы бул өспүрүм курактан ушул жаш куракка чейинки этап. Бул дагы өтө маанилүү этап, бирок бул этапта негизи калыптануу процесси бүтөт дагы кандайдыр бир мындай коррекциялоо, же болбосо акыркы штрихтер деп койсок болот да бул этапта. Бул этап бала өзүнүн кандай өздүк баа калыптанганын уже сезип баштайт, да. Анан көп учурда ата-энелер айтышат, ушул өспүрүм курак аябай өтө оор, бул кризисный курак депчи. Андай эмес. Эгерде ушул бир нерсени эсиңизге алып коюңуз, эгерде баланын өспүрүм курагы оор өтүп жатса, демек бул сөзсүз түрдө биринчи кезекте анын өздүк баасы менен байланыштуу. Эгерде өспүрүм курак оор өтүп жатса, демек бала ата-энеге жалпы дүйнөгө, сырткы дүйнөгө сигнал берип жатат. Менин өздүк баам төмөн, мага бир нерсе жетишсиз деп. Ошондуктан ошол учурда аябай сак болуу керек. Эгерде ага чейин кандайдыр бир этаптарды өткөрүп алган болсоңуз, өспүрүм курак бул дагы бир шанс. Ошол туура өздүк бааны оңдоп түзөгөнгө.